Саламатсыздар, урматтуу окуучулар. Биз Кыргызстандын аймагын физикалык географиялык райондоштуруу темасын баштамакчыбыз. Бүгүнкү биздин өтө турган темабыз Алай Түркестан провинциясы. Тактап айтканда, Алай Түркестан физика географиялык району. Кыргызстандын территориясынын калыптануу тарыхы жана геологиялык түзүлүшү боюнча эки физикалык географиялык областка бөлгөнбүз. Бул Тянь-Шань тоолу областы жана ошондой эле Памира Алай тоолу областы болуп. Тянь-Шань тоолу областы 5 провинциядан турат. Памира Алай тоолу областы 2 провинциядан турат. Эске сала кетсек, булар 7 физико-географиялык район. Биринчиси түндүк Тянь-Шань, экинчиси Ысык Көл котловинасы, үчүнчүсү ички Тянь-Шань, борбордук Тянь-Шань, төртүнчүсү ички Тянь-Шань, түштүк батыш Тянь-Шань. Жана ошондой эле Алай Түркестан провинциясы, Алай өрөөнү. Райондоштурууну биз провинцияларды төмөнкү багыттар боюнча же болбосо төмөнкү факторлор боюнча бөлөбүз. Физика географиялык жайгашуусу, фаунасы, жаныбарлар дүйнөсү, флорасы, өсүмдүктөрү, рельефи, кен байлыктары, топурактын түзүлүшү, геологиялык түзүлүшү, ички суулары, ландшафты жана ошондой эле климаты. Бул жерде негизги байлоочу фактор бул рельеф, климат болуп эсептелинет. Бардык багыттар маанилүү. Бул багыттарга карап биз провинцияларга бөлмөкчүбүз, бөлгөнбүз. Алай Түркестан Памир Алай тоолу областы бул эки провинциядан турат дедик. Бул Алай Түркестан провинциясы жана ошондой эле Алай өрөөнү. Алай Түркестан провинциясы Тар суусунун алабынан батышка карай Аксуу дарыясынын алабына чейинки Фергана өрөөнүн түштүк жагы Алай Түркестан провинциясы деп аталат. Алай жана Түркестан тоо кыркаларынын түндүк капталдарын тоо этектериндеги түздүктөргө чейин камтыган. Аянты 30 000 километр квадрат. Негизги орографиялык бирдиктери Алай жана Түркестан кырка тоолору. Алай кырка тоосу Алай коонунун өрөөнүн Соктун өрөөнүнө чейинки түштүгүн карай ийилген жана жаасымал болуп 400 километрге созулуп жатат. Орточо бийиктиги 4000-4500 метр. Эң бийик жери Сок дарыясынын суу бөлүмүн чөгүндөгү Тамдыкул чокусу 5539 метр. Түркестан кырка тоосунун чыгыш бөлүгү 150 метрге жакын Кыргызстандын аймагына таандык, калган батыш бөлүгү Тажикстан менен Өзбекстандын аймагында. Орточо бийиктиги 4000 метр, эң бийик жери Аскалуу чокусу 5621 метр. Исфаранын негизги түзүүчүсү Карапшин суусунун алабында. Алай кырка тоосунун системасы Терек тоо, Көк Фергана тоосунун кыркалары жана ошондой эле Терек тоо, Алай тоо, Олгонтоо, Кичи Алай жана Коллектор сыяктуу кыскараак бирок бийиктери кем калбаган кырка тоолордон кирет. Түркестан тоо кыркасы Тажикстан менен болгон граница, мамлекеттик чек ара жана ошондой эле Өзбекстан мамлекети менен болгон мамлекеттик чек ара. Андан кийин уланта турган болсок, Тамдыкул чокусу 5539 метр жана ошондой эле 5621 метр Аскалуу чокусу. Силер картадан көрүп турасыздар. Геологиялык структурасы жагынан Алай Түркестан провинциясы ортоңку палеозойдо жүргөн Герцин бөлүкчөсүнөн пайда болгон түштүк Тянь-Шань тектоникалык областына кирет. Жалпы түзүлүшү боюнча ири радиустуу бир жактуу горст антисинклинарий этеги Фергана өрөөнүн чөкмө этектеринин алдына кирет.
орографиясын жана рельефинин азыркы келбети неоген мезгилинде башталган. Бүткүл Тянь-Шаньды камтыган Альпы бүктөлүүсүнүн натыйжасында түзүлгөн. Бул мезгилдеги катталыштар мурда Герцин бөлүкчөсүнүн учурунда түзүлгөн. Структуралар боюнча антиклиналдар кырка тоолорго, синклиналдар ойдун өрөөндөргө айланып, рельефтин азыркы формалары түзүлгөн. Алай Түркестан провинциясынын кен байлыктары бир канча түрлөрү бар. Юра мезгилинде пайда болгон күрөң көмүр Кызылкыя шаарынын жанында чыгат. Жана ошондой эле сүлүктүү да бар. Апшырда жана Алмалыкта казылып алынат. Палеогендин деңиз чөкмөлөрүнүн арасында топтолгон нефть Риштан, Чоңкара, Жакуртан жана ошондой эле газ Саркамышта чыгат. Алай Түркистан провинциясынын эң баалуу кен байлыктары бул сурма жана сымап болуп эсептелинет. Кадамжай жана ошондой эле Айдаркен шаарчаларынын жанында чыгарылат. Алай Түркистан провинциясынын климаты континенталдуу, кургакчыл. Фергана өрөөндөгү Фергана өрөөнүн түндүгүндөгү жана чыгышынан курчаган кырка тоолордун капталдарында байкалган жаан-чачындын бийиктеген сайын көбөйүшү бул жерге мүнөздүү эмес. Анын себеби ным алып келген аба массасынын өткөн жолу Түркестан жана Алай тоо кыркаларына жарыш жатат. Ошондуктан бул кырка тоолордун капталдары боюнча аба массалары көтөрүлбөй жандап кетип, ал капталдарда орографиялык көлөкөдө калышат. Натыйжада жаан-чачын аз, климат кургакчыл болгондуктан өсүмдүктөрдүн өсүшү татаал шарттарда жүрөт. Алай Түркестан провинциясында агын суулар толугу менен Сырдарьянын алабына таандык. Куршап, Акбура жана Аравансай, Карадарья сол куймалары. Биз азыр картадан көрсөтөбүз. Сиздер кааласаңыздар, контурдук картага түшүрүп алсаңыздар болот. Сырдарьяны бул Нарын дарыясы, билебиз Кыргызстанда эң чоң дарыя, Кара дарыя менен кошулуп, биргеликте Сырдарьянын алабына кирип, Сырдарьянын түзүүчүсү болуп саналат. Биринчи дарыя бул эң чоң Кара дарыясы, албетте Алай Түркестан провинциясынан өтөт. Андан кийин Куршап, Куршапты да бир жолу көрсөтөлүк. Андан кийинки дарыя Акбура Ош шаарына өткөн эң чоң дарыялардын бири. Андан кийин Аравансай. Андан кийинки дарыя Исфайрамсуу. Исфайрамсуу бул Аравансай жана башка майда дарыялар болуп, чоң Фергана каналын түзөт. Жана ошондой эле бул дагы барып Сырдарьянын алабына кирет. Шаймерден дарыясы, Сох дарыясы, Исфана дарыясы жана ошондой эле Аксуу дарыясы. Бул дарыялар Кыргызстандагы эң чоң дарыялардын катарына кирет жана суусу булар Сырдарьянын түзүүчүлөрү болуп саналат. Куралуу булактары кышкы топтолгон кар эригенде пайда болгон суулар, мөңгүнүн суулары жана жазгы жамгырдын суулары. Булардын ичинен мөңгү суулары ири дарыялардан куралышында чоң мааниге ээ. Булардын ичинен
мүңгү суулары ири дарыялардын куралышында чоң мааниге ээ. Алай жана Түркестан кыркатоолорунун Кыргызстандын аймагындагы түндүк капталдарында 1024 мүңгү бар. Алардын жалпы аянты 8872. Алардын жалпы аянты 872 километр квадрат. Өзгөчө мөңгүлүү өрөөндөрдө Сох, Исфайрамсай, Акбура жана башка дарыялар мөңгүдөн куралат. Мөңгүлүү агын сууларынын бардыгы жылдын жылуу мезгилинде кирген Чаншан тибиндеги дарыялардын тобуна кирет. Биз жогоруда айтып кеткендей, Алай Түркестан провинциясынын климаты континенталдуу жана кургакчыл. Кургакчыл климаттык шартты жаан-чачынын аздыгы Алай жана Түркестан кыркатоолорунун түндүк капталдарында өзгөчө ушул гана жерге мүнөздүү болгон бийиктик алкактуулуктун калыптанышына алып келген. Топурак менен өсүмдүктөрдүн таралышы нымдын жана жылуулуктун мейкиндик боюнча таралышына түздөн-түз байланыштуу. Той этегиндеги түздүктөр менен жапыз адырлар кадимки боз топурактуу, күңүрт топурактуу чөл жана жарым чөлдөр алкактары 1000-1500 метрге чейин. Андан бийигирек 1300-2200 метр бозомтук күңүрт топурак. Жана күрөң топурактуу субтропиктик ландшафтына окшош талаа тилкелеринин типтери тараган. Өзгөчө Түркестан тоосунун түндүк капталында субтропике мүнөздүү ландшафтар дааанараак байкалат. Алай Түркестан провинциясындагы токойлуу шалбаалуу талаа алкагына туура келген бийиктиктерде 2000-3000 метр бийиктикте түндүк Ферганадагыдай жалбырактуу токой кездешпейт. Бул жерде күрөң бозомтук жана күрөң тоо шалбалуу талаа топурактуу аймактар сейрек өскөн арча тоолу шалбалуу талаа менен айкалышат. Алай жана Түркестан тоо кыркаларынын арча токойлору жаратылыш комплексинде эң баалуу компонент. Алар капталдарды эрозиядан сактайт, суу куралуу процессине өбөлгө түзөт жана рекреациялык мааниси бар. Арча жыгачынын өсүп жетилүүсү абдан жай жүрөт. Ошондуктан кыркылган токойду кайра калыбына келтирүү эң эле узак мөөнөттү талап кылат. Арча токоюнун жаратылышындагы жана чарбачылыгындагы мааниси эске алынып, алар турган аймактарды корукка айландырып, аяр мамиле кылуу эң чоң мааниге ээ. 3000 метрден жогору сейрек өскөн жапалак арчалуу субальпы жана кыска чөптүү альпы алкактары 3600-4000 метр бийиктиктерге чейинки капталдарды ээлейт. Алардан жогорку жылаңач аскалуу кар мөңгүлүү түбөлүк тоң тараган гляциональдык невалдык алкактар кеңири тараган. Жаныбарлардын жайгашуусу боюнча эң ылдыйкы деңиз деңгээлинен 401-405 метрде туран боз топурагында сойлоп жүрүүчүлөр жана ошондой эле боз топурактарда эчке мер сыяктуу кескелдирик жана ошондой эле ири мүйүздүү жаныбарлар кездешет. Андан бийигирек деңиз деңгээлинен 2000-3000 метрде карышкырлар, маралдар, тоо бугулары бул сыяктуу жаныбарларды кездештирсек болот. Жана ошондой эле кар сызыгы мареналарда аркар, кулжа, бүркүт сыяктуу жаныбарларды кездештирсек болот. Алай Түркестан провинциясынын ландшафтында жамгырдын жаасу, жаашы өтө чоң мааниге ээ. Мисалы, Фергана тоо кыркасынын чыгыш бөлүгүндө жаан-чачын аз кездешет. Батыш бөлүгү бул жаан-чачын көп кездешип, нымдуу келет. Ошон үчүн батыш бетинде Фергана тоосунун батыш бетинде көбүрөөк жаан-чачын жаап, климаттын нымдуу кармайт. Үйгө тапшырма.
Алай Түркестан провинциясының су сақтағыштарын жана көлдерін контурды картаға түшіріп келесіздер. Күніңіздер көңілді болсын, саламатта тұрыңыздар.